БМК акча алмаштыруу жайында: 1 АКШ доллар 87 сом 40 тыйын, 1 евро 101 сом, 1 рубль 1,086, 1 тенге 0,161, 1 фунт 114 сом, туугандар. 1 юань 11 сом 70 тыйын, дирхам 22 сом 50 тыйын, лира 1,80. Лира аябай түшүптүр, достор, мына. Шашпай көрүп алыңыздар. БМК акча алмаштыруу. Туугандар, ассаламу алейкум. Урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бишкек шаары алдыда курс валюталар менен таанышып алыңыздар, туугандар. Банктарды жана обменкаларды көргөзүп беребиз. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен, достор. Оор келбесе, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Монистеримде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.7, рубль 1,087, тенге 0,161. Мына ушундай, достор. Азыр анча мынча обменкалар жабык, достор, ачык обменкалар көргөзүп берип атабыз. 7 август 2025 жылга карата. Доллар 87 сом 40 тыйын, кросс акча алмаштыруу жайында, евро 100.5, рубль 1,087, достор, тенге 0,159, лира 1,80, юань 11 сом 50 тыйын, дирхам 22 сом. Кросс акча алмаштыруу жайында мына ушундай. Ордо Финанс, достор. Ордо Финанста валютанын түрүн алат. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,087, тенге 0,16 тыйын, сом бул жерде 0,006, фунт 114 сом, юань 11 сом 90 тыйын, дирхам 22 сом 80 тыйын, лира 2 сом бул жерде. Достор, Ордо Финанстын жанында эле Капитал Банк, туугандар, салыштырыңыздар. Капитал Банкта доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,085, 1,085 тыйын, мынакей көрүп алыңыздар. Казак теңгеси аябай ылдый экен, бул жерде 0,12 тыйындан алат экен. Караңыздар. Сатылышы 0,18 тыйын. Бай Түшүм банк, Бай Түшүм банкта 1 АКШ доллары 87 сом 10 тыйын, 1 евро 101 сом, 1 рубль 1,085 тыйын, 1 тенге 0,14 тыйын. Достор, саат 10:00га карата курс валюталар менен таанышып жатасыздар. Жетиге Нико акча алмаштыруу жайында: 1 АКШ доллары 87 сом 40 тыйын, 1 евро 100.8, рубль 1,087, тенге 0,161, сом 0,063, юань 11 сом 90 тыйын. Эко Исламик банк: 1 АКШ доллары 87 сом 20 тыйын, 1 евро 100.9, 1 рубль 1,085 тыйын, казак теңгеси 0,15 тыйын. Эко Исламик банк. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин эң башкысы.